Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарында мекендештер! Бүгүн биз кайрадан Маркар автосалонундабыз. Бүгүнкү обзордо сиздерге Жетур автомашиналарын көрсөтүп беребиз. Мои головы, соседи на фейсбуке, брат, на горе, брат, одна сатана, одна запела перед. Биринчи машинабыз Жетур Дашинг. Мунун сырткы көрүнүшү ушундай, ар түрдүү расцветкалары бар. Ичи аябай жарык. Бул машинанын баасы 3 080 000. Бул машина, если таксиге айдайм десеңер, комфорт плюста жүрөт. Обклейкасы менен көрүнүшү мына ушундай болуп чыгат. Экинчи машинабыз Мерседес Майбакка окшогон Жетур X90 плюс. Бул машинанын стоимости 3 990 000. Бул машинанын ичи полный комплектация, эмне кааласаңыз, баардыгы бар. Өзү жети орундуу машина экен. Келечекте минивенге алынат деп атат. Как вариант, муну деле көрсөңүздөр болот. Бул дагы Жетур Т2, 4 ВД, внедорожник. Кредитке 5 жылдан 7 жылга чейин алсаңыздар болот. Бул жерде кредит алыш үчүн сиздерде РФ паспорт болуш керек, СНИЛС, права. Досрочный погашениясы бар. Андыктан бул машиналарда эч кандай чектөөлөр болбойт. Машинаны алганыңыздарда өзүңөрдүн намыңыздарга оформление болот. Эгерде сиздерде РФ паспорт жок болсо, тууганыңыздын, досторуңуздун, жакындарыңыздын атына келип машина чыгарып кетсеңиздер болот. Бул мына сыртта турган, сырттагы площадкада турган машиналар. Карасаңыздар, бул жерде болгон маркадагы машиналар бар. Каалаган машинаңарды таап бергенге аракет кылабыз. Болгон баардык машиналар бул жерде с пробегом. Туугандар, бул жерде машинанын баардыгы кредитке, 5 жылдан 7 жылга чейин. Эч кандай первоначальный взностун кереги жок. Анан дагы бизде дагы бир площадкабыз бар. Ал жерде жалаң грузовой коммерческий машиналар турат. Ал жерде Спринтер, Next, дагы көп машиналар бар түрлөрү. Грузовой коммерческий машинанын баардык түрү бар ал жерде. Дагы, туугандар, бул жерде кимде ким машина алган болсо, бизде эки адамга путевка Анталияга берилет. Любой машина алган адамдарга. От Максата деп келсеңиздер, көптөгөн подаркалар бар. Ошонун баардыгын рекламада кандай айтсам, баардыгын алып бергенге менин кудуретим жетет. Ошондуктан, туугандар, келиңиздер, машинадан алыңыздар. Кимибиз каякта иштебейли, иштеген иштериңизге ийгилик. Кайрадан жолугушканча сак саламаттан, оору сыркоодон алыс, аман эсен болуп туруңуздар.